Эрназар Акматалиев Албаниядагы мелдеште чемпион болду. Кыргызстандык балбан Эрназар Акматалиев Албаниянын борбору Тирана шаарында өткөн Мухаммад Мало 2026 рейтингдик турнирдин жеңүүчүсү болду. Азиянын учурдагы чемпиону 70 килограммга чейинки салмак категориясында күрөшүп, өз жүрүшүн 8-1 финалдан баштады. Анда ал Европанын учурдагы чемпиону россиялык Ибрагим Ибрагимов менен кезгелди. Акматалиев беттештин жүрүшүндө 3-0 эсебинде артта келе жатып, жыйынтыгында 4-3 айырмасына жеңишти жулуп, чейрек финалга чыкты. Жарым финалга чыгуу үчүн күрөштө Эрназар молдовалык Василий Дьякон менен күч сынашып, 6-1 эсебинде жеңүүчү аталды. Финалдык жолдомо үчүн күрөштө кыргыз спортчусу казакстандык Маис Алиевке каршы кармашып, 12-9 эсебинде үстөмдүк кылып жеңүүчү аталды. Чечүүчү беттеште ал АКШнын өкүлү Алек Уильям Пантелоого каршы күрөшүп, 3-2 эсебинде каршылашын артта калтырды. Жыйынтыгында Эрназар Акматалиев беделдүү делген эл аралык мелдеште чемпион аталып, Кыргызстандын курама командасынын капчыгына алгачкы алтын медалды алып келди.